Семинар 28 сентябрдан баштап министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиги, улуттук статистикалык комитети, Инфоком мамлекеттик ишканасы менен биргеликте уюштурулду. Ага Чүй облусунун жооптуу катчылары жана Бишкек шаарынын муниципалдык территориалдык башкармалыгынын кызматкерлери катышууда. Статистика менен Гамсумонун ортосунда меморандумдун негизинде иш жүргүзүп атабыз. Ал меморандумда биз статистика комитети методологиялык жактан колдоо көрсөтөбүз. Ал эми жалпы иш ушул улуттук агенттиктин базасында. Биздин негизги максатыбыз ушул жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарынан маалыматтарды алуудагы азыркы татаалдыктарды жоюу. То есть автоматташтыруу. Бишкекте өтүп жаткан 3 күндүк окуу семинарынын башкы максаты Санарип аймак тутумунун чарба китеби жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органынын паспорту модулдарынын жана функцияларын окутуу жана практикалык түрдө үйрөтүү. Мамлекеттик кызмат болобу, муниципалдык кызмат болобу, же ушул мамлекеттик орган болобу, же жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы болобу, мынакей ушул иштин натыйжалуулугун арттыруу, иштин сапатын көтөрүү максатында ушул жаңы технологияларды кирүү боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин мындай так тапшырмасы бар. Мына бүгүн ушул жаңы ыкмаларды кирүү боюнча дагы бүгүнкү күндө ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына дагы бир жакыныраак иштөөсүндө ушу элге сапаттуу кызмат көрсөтүү максатында иш-чараларды өтүп атабыз. Окууга жалпысынан Чүй облусунун 105 жана Бишкектен келген жооптуу катчылар катышууда. Бул замандын талабы дешет уюштуруучулар. Биз Чүй облусу болсо негизди Санарип аймак Инфодокс жанагындай сет программа менен ар дайым иштейбиз. Анча мынча көйгөйлүү маселелер бар эле, ошону кадыр айтып кеттик. Ошону чогуу баягы системалар менен кеңешип бир ретке келтирели деген ойлорду айтып кеттик. 5 сунуш бердим. Ошо 5 сунуш аткарылса мен ойлойм, биздин бул жагынан иштер алга жылат деп. Санариптештирүү тутуму ишке киргени, мамлекеттик кызматкерлердин иши бир топ жеңилдегенин окутуунун катышуучулары белгилешет. Убакытты ашыкча коротуп, ар кайсы жерге убара тартып барбай эле электрондук база аркылуу иштер ыкчам жеринде чечилүүдө. 1-май райондун 13 мабында 32839 калк жашайт. Ошонун 75% тең ашы катталып, бүгүнкү күндө ошо жарлыкка ылайык электрондук форматта маалыматтарды калк алып жатат. Санариптештирүү бизге кандай пайдалуу пайдасы тийип атат? Эң биринчиден бул бардык электрондук базада турак жайлардын жана калктын болгондугу биринчиден мурда адамдардын жашашын жашабашын билбесек азыр ушул калктын жашагандыгы тууралуу маалыматтар ушу биздин электрондук базада катталды. Биз азыркы күндө президенттин жарлыгынын негизинде калкты жана турак жайларды санариптештирүү ишин алып барып атабыз. Ушул жарлык чыккандан бери үзгүлтүксүз жумуш алып барып атсак десем жаңылышпайм. Бул программа абдан жакшы экен. Жакшы нерсеси деген адамдардын баягы кагаз чогултуусун азайтат экен. Бул базада бардык нерселер камтылган. Адамдын паспортунун канча мүлкү бар экенин, канча мал жандыгы бар экенин, канча жер үлүшү бар экенин, бардык нерсесин баары доступный. Окуу семинарын өткөрүүгө Кыргыз Республикасындагы Дүйнөлүк банктын жана Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун Бишкектеги программалык кеңсеси көмөктөшкөн. Семинар проходит весьма интересно, он посвящен такой актуальной теме. Семинар абдан кызыктуу өтүп жатат. Санариптештирүүгө багытталган тема да уюштурулган. Бул бир гана Кыргызстанда эмес, бүткүл аймактын келечекке карай жолу деп айтат элем. Андыктан кыргыз коомчулугу жана бийлиги буга көңүл буруп жатканы абдан маанилүү. Жакында эле БШК-да болдум. Анда сөз сүйлөгөн президент Садыр Жапаров Кыргызстанды толук санариптештирүү багытында стратегиялык орнотууну колго алганын белгилеген. Биз өзүбүздүн мандатыбыздын алкагында ар тараптан колдоого даярбыз. Кыргызстана и кыргызстанского общества. Решения и политики местных властей. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, бийлик органдарына саясаты жана чечимдери ар дайым ишенимдүү маалыматтарга негизделсе мыкты жана эффективдүү болот. Кыргызстандын бул жаатта тажрыйбасы бар. Биздин ушундай тажрыйбаны колдоого мүмкүнчүлүгүбүз бар экенине кубанам. Эмнеге? Анткени жергиликтүү чечимдер жана өкмөттүн саясаты так маалыматтарга негизделген. Албетте, бул карапайым калктын пайдасына багытталат. Дал ушул биздин башкы максатыбыз.
сказалось. Возможность поддержать укрепление этой практики в стране. Семинар 28 сентябрьден баштап 15 октябрьга чейин созулат. Республикадагы бардык жооптук атчылар окутулат. Анда санарип аймак тутумун алып барууда жакшы көрсөткүчтөргө жеткендер агенттиктен ведомстволук сыйлыктары менен сыйланат. Рахат Кадыр Токтоева, Эния Тергешева, ЛТР, Бишкек.